Мамлекеттик медициналык академиясынын кызматкерлери, студенттер, сиздердин баардыгыңарды бүгүнкү 23-сентябрь, Кыргыз тил, мамлекеттик тил күнү менен куттуктаймын. Ушул силердин баардыгыңарга чын ден соолук, ишиңерге ийгилик, бакыт каалаймын. Улуу урматтуу мекендештер, кесиптештер жана студенттер, силерди экинчи дарылоо иши факультети 23-сентябрь, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Бирге жүрөм, эне тилим кадырлайм, бул тил менен сүйлөйм, ырдайм. Башка тилди кандай жакшы көрсөм да, эне тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. 23-сентябрь — Кыргыз Республикасынын улуттук тил күнү. Биринчи белгибизде азыркы күндөрдө эне тилибиз, кыргыз тил өнүктүрүү, массалык маалыматтар каражатында иш кагаздарын өз тилине которуу жөнүндө көп айтып жатышат. Албетте, биз үчүн жана жаш муундарыбызга эң керектүү жана мааниси зор маселе. Кыргыз тилим — менин дилим, сүрөнүм, алмаштырбайм тилдерине бирөөнүн. Кыргыз тилим өссө дагы өркүндөр, ошол менин сага болгон тилегим. Кыргыз эли, эне тилди сактайлы, колдон келсе болушунча бактайлы. Бөтөнчөлөп көп улуттун тилине, бүт дүйнөгө кыргыз тилин даңктайлы. Ылым — дениз, билим — кайык, күч — билимде, билим — китепте. Кыргыз тилим — кылымдын кыяларын ашкан тилим, кыргыз деп карт тарыхка жазган тилим. Кыйкырып, кыйрын бузуп душман келсе, кылычтай кыя кесип чапкан тилим. Алп Манас, бабам Бакай сүйгөн тилим, алоолоп Ала Тоодой күйгөн тилим. Ак калпак ата журттун насибине асмандан энчи болуп тийген тилим. Мезгилди мерт болбостон жеңген тилим, мейкинге канат кагып келген тилим. Эң ыйык, жашоомдогу теңдеши жок эненин ак сүтүндөй эмген тилим. Асмандан балбыл жанган жылдыз тилим, аламга аты чыккан Чыңгыз тилим. Арыбай кылымдары багын тебер ардагым, ата мурас кыргыз тилим. Тил кылычын өткөр, олот болсом, тилим менен олотмон. Баш кесмек бар, лет кесмек жок. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Энем менен тилди бирдей эсептеп, илгертеден баркта балап келишкен. Сүйлөшкөндө сөздөн калыска жаңылып, керек болсо аттан түшүп беришкен.